Кыргызстандан чыгып кетип, кыялданып, башка мамлекеттердин кооздугуна суктанып жүрүп албастан, кыргыз элинин келечегине, жаш муундарга, жаратылышыбызга чоң зыян келтирип жаткан кылым аферасы деп аталган Кумтөр маселесин эл аралык сотко берүү максаттарымдын бири эле. Бул иш бир жылда чечиле калчу маселе болбогондуктан, аракеттерибиз абдан көпкө созулуп, бир топ кыйынчылыктарды, ар кандай тоскоолдуктарды жаратып, татаал жолдорду басып өттүм. Негизинен бул маселени президентибиз, өкмөтүбүз же парламентибиз көтөрүш керек эле. 5 жылдан бери кылдат карап чыкпай, өлкөдө маанилүү маселе экенине көз жумуп, эч нерсе колдорунан келбеген таризде аргасы жоктой алакан жайып келе жатышат. Мамлекеттин иши деп карап олтурбастан, кыргыз элинин кызыкчылыгы үчүн кылым аферасы деп аталган Кумтөрдүн баардык иш кагаздарын даярдап, эл аралык соттордо иш алып барган юридикалык мекемени жалдап, келишим түзүп, Кумтөрдү илгертен бери бүгүнкү күнгө чейин иштетип келишкен Камеко, Сиабеко, Центерра Голд компанияларын биздин өлкөбүзгө коррупциялык жолдор менен зыян келтиришкендиктери үчүн, жарандык жана конституциялык укугубуздан пайдаланып, Центерра менен кыргыз мамлекетинин ортосундагы келишимдерде көрсөтүлгөндөй, коррупциялык жана юридикалык жактардан пикир келишпестиктер болсо, сот иштери Кыргызстанда эмес, түздөн түз эл аралык сотто каралат деген пункттарына таянып, колубузда турган фактылардын негизинде Үмүт коомдук фондунун атынан кыргыз мамлекетине 3,5 миллиард доллар төлөп берүүлөрүн талап кылып, эл аралык сотко берүү үчүн келишим түздүк. Алсак, бул 3,5 миллиард доллар биздин өлкөгө келтирилген өтө чоң коррупциялык зыян болуп эсептелет. 1992-жылы биринчи келишим түзүлгөндө эле фабриканы куруу иштери үчүн ар кайсы банктардан 476 миллион доллар кредит алышып, жарым акчасына фабриканы курган. Ал ортодо 176 миллион долларды ошол мезгилде эле жеп, кымырып, ыңгайын таап, капчыкка салып кетишкен. Буга далилдер толугу менен кагаз жүзүндө колубузда турат. Тактай кетсек, алынган кредит 476 миллион доллар толугу менен кийинчерээк алтындын эсебинен жабылган. 176 миллион доллар дароо мамлекетибизге ошол мезгилде эле зыян болгон. Баарын майдалап айтып олтуруштун кажети жок, себеби 25 жылдан бери бүгүнкү күнгө чейинки коррупциялык далилдери толугу менен эл аралык сотко берчү доо арызда такталып, аныкталып көрсөтүлдү. 3,5 миллиард доллар зыянды биздин колубузда болгон гана далилдердин негизинде эсептеп чыктык. Балким, мындан да көп сумма болушу мүмкүн, анткени текшерүү убагында көптөгөн документтерди, келишимдерди жашыруун сыр деп бербей коюшкан. Дагы тереңирээк текшерсек, мындан да көп сумма чыгат. Бул эми кийинчерээк жасала турган иш. Экологиялык зыяндары болсо 100 миллиарддаган долларларды түзөт. Так суммасын качан гана мүмкүнчүлүгүбүз болгондо, биздин бийлик тараптан бут тоспосо, адистер менен биргеликте эсептеп чыгабыз. Бул иш, кудай буюрса, келечекте жасала турган иштер. Экологиялык зыяндын көлөмүн эсептеп чыгып, доо арыз менен экинчи жолу эл аралык сотко кайрылабыз, анткени азыр билинбеген менен талкаланып, ордуна кайра келбеген жаратылышыбызды, миң жылдык мөңгүлөрүбүздү эч качан калыбына келтире албайбыз. Кенебестик кылып олтуруп, жаратылышыбызды таптакыр талкалатып алганбыз. Биздин өкмөт кечээ жакында экологиялык зыян келтирген үчүн деп Центерраны 7 миллиард сомго доого жыгымыш болуп, элди дагы бир жолу алдап коюшту. Колубуздагы далилдерге таянып эсептеп келсек, экологиябызга келтирген зыян 7 миллиард сом эмес, эң аз дегенде 7 миллиард долларды түзөт. Урматтуу кыргыз элим, урматтуу мекендештерим, Кыргызстандын келечегине кайдыгер карабастан, мекенчилдик сезимибизди ойготолу. Кыргызда «Баштаба, баштагандан кийин таштаба» деген кеп бар. Мамлекетибиздин келечеги үчүн баштаган ишимди аягына чыгарганга болгон күч аракетимди жасайын. Бул иш аягына чыгыш үчүн бир аз убакытты, талаш тартыштарды талап кылат. Албетте, элдин эмес, өз капчыгын ойлогон атка минерлер тоодой тоскоолдуктарды, ар кандай пикир келишпестиктерди жаратышат. Мамлекетибиздин жана 6 миллион калкыбыздын кызыкчылыгын коргобостон, тигилердин кызыкчылыгын колдогонго өтүшөт. Бийлик өзүнүн карамагындагы телекөрсөтүү, массалык маалымат каражаттардан элдин көз карашын теңирден тескери тарапка бурушат. Мени жамандатышат, акаевчи, бакиевчи дешет, Кумтөр токтоп калса, пенсия, пособие бере албай калабыз деп коркутушат. Себеби биздин көптөгөн атка минерлердин жеке кызыкчылыктары жана ал жакта өздөрүнүн бизнестери бар. КТРдан адамдын оюна келбеген каралоолорду кылышы мүмкүн. Кийин келип жеке кечирим сурап коюшат, аны жалпы кыргыз элине көрсөтүшпөйт. Сот отурумунда КТРдин башкы директору Кубат Оторбаев суралды, бирок ал суроолорго оңдуу жооп бере албай жатты. Бул материал 14, 13, 14-октябрда эфирге чыккан экен. Анан ал маалыматтарды ушул интернетке чыккан материалдардын негизинде беришкен экен. Эми мунун баары саясат чындыгында. Рахмат, рахмат, уруксат. Кечээ күнкү соттун жүрүшүндө суроолорго так жооп бере албагандыктан, кайра тактоо зарылдыгы менен чакырылган КТРдин башчысы Кубат Оторбаев суралды. Вы тогда должны были хотя бы сказать, что это непроверенная информация. Биз айттык го ошентип. Не провер, вы так не давали. Ичинде бар, ошентип тексттин ичинде бар. Мында бизден чекилип кетти деп эсептейбиз. Бул көрүнүш айдан ачык, айтпаса дагы түшүнүктүү. Мындай көрүнүштүн дагы 90ун колдонушат. Ошондуктан кыргыз эли бир жакадан баш, бир жеңден кол чыгарып, Кудайдан ийгиликти эл тарапка бере көр деп тилешибиз керек. Урматтуу кыргызстандыктар, бул ишке мамлекеттик ишкер болобу, атка минер болобу же катардагы жарандар болобу, ыркырашпай, ынтымакка келип, элибиздин келечегине кайдыгер карабай, ар кандай бут тосууларга каршы туруп, жарандык жалпы милдетибизди так аткарып, жардам берүүңүздөрдү өтүнөм. Мындан ары Кумтөр элге өтсүн деп митинг, пикеттерди, ар кандай акцияларды уюштуруунун эч кереги жок, себеби кеч болуп калды. Андан көрө Кумтөр иштеп турушу керек, ошондо гана биздин доо арызда көрсөтүлгөн сумманы төлөп бере алышат. Биз мыйзамдуу жолдор менен гана жеңишке жетишибиз керек. Эң негизгиси, мындан ары ошол жакта жаткан уу калдыктарды Орто Азия элдерине өмүр бою коркунуч келтирбеш үчүн коррупциялык, экологиялык, экономикалык жактан келтирилген чыгымдарды төлөтүп алышыбыз керек. Анткени Кумтөр токтогондон кийин ар кандай катастрофаларды алдын алуу, коркунучтардан сактануу иштерине колдонбосок, башка акча булагыбыз жок. Себеби ал жакта коркунучтардан сактануу үчүн гана жылына 35-40 миллион доллар жумшалат. Кумтөр токтогон күндөн баштап бул иштерге биз өз чөнтөгүбүздөн акча чыгарып баштайбыз. 1000 тонна алтыныбызды алдырып жибергенибиз аз келгенсип, кенебестигибиздин айынан баарынан куру жалак кала беребиз. Референдумдан кийин жанагы Кумтор боюнча маселенин баарын көтөрөбүз. 1000 тонна алтын ит бекер кетип калды. Ошо кредит алып атабыз, ошо алтынга салмак да керек болсо жолдун баары. Убакыт өтүп кеткенден кийин биздин айтылган арманыбызды, аккан көз жашыбызды, Кумтөрдүн айтып бүтпөгөн уу калдыктарын кимге айтпайлы, бизди эч ким эч качан укпайт. Анткени азыр алтынды күркүрөтүп, миңдеген тонналарды казып алып кетип жаткан Центерра компаниясы белин бууп, этек башын жыйып кетип калган болот. Урматтуу кыргызстандыктар, эмне үчүн биз келечек муунга талкаланган жаратылыш, уу калдык, моюндарына миллиарддаган карыздарды калтырышыбыз керек? Бүгүн миңдеген тонна алтындарды казып жаткандардан тырмактай пайда көргөнүбүз менен, алар биздин элибизге түбөлүк коркунучта турган уу, зыяндуу калдыктарын таштап кетишип, биз талкаланган жаратылышыбыз менен кала бере турганыбызды эч качан унутпашыбыз керек. Урматтуу эл журт, сөзүмдүн акырында суранаарым, ар бир облус, район, айыл аймактарынан жарандык активисттер эл аралык сотко берилген доо арызды колдоо иретинде кол топтооңорду өтүнөм. Биздин милдет — элдин колун топтоп бериш. Калган чыгымдын баарын эл аралык компания өз мойнуна алат. Кийин өндүрүлгөн сумманын 30%ын алышып, өздөрүнүн эл аралык сотко кетирген чыгымдарын жана эмгек акыларын толуктап алышат. Кыргызстан тарап бир тыйын чыгым кылбайбыз. Менин башкалардыкындай ар бир айыл өкмөттөрүнө эмгек акы төлөп, кол топтоо үчүн активисттерди олтургузуп койгудай миллиондогон акчам жок. Ошондуктан активдүү жарандарыбыздан суранаарым, ар кимиңиздер өз демилгеңиздер менен, өз күчүңүздөр менен кол топтоп, аны Бишкек шаары, Байтик баатыр көчөсү 35 дарегине жөнөтсөңүздөр. Атайын баракчага аты жөнүңүздөрдү жазып, тушуна жарандын колу, тийиштүү документтердин номери жазылышы шарт. Керектелүүчү документтер: паспорт, айдоочулук күбөлүк, пенсиялык күбөлүк, студенттик жана аскердик билеттер жарай берет. Негизги маселе, эл аралык сотко берген учурда сөзсүз жергиликтүү калктын пикири дагы 100% эсепке алынат. Эң жок дегенде Кыргызстандын элинин 60%ы доо арызды колдой турганын далилдешибиз керек. Ошондуктан кол топтоп башташыңыздарды өтүнөм. Кудай буюрса, бул жакта калган иштерди бүтүрүп алып, 25-март күнү Кыргызстанга барып калам. Урматтуу кыргыз элим, кайдыгерликтин айынан 25 жылдан бери колубузда бар байлыкты колдоно албай, жокко чыгарыптырбыз. Эми мындан ары баарыңыздарды мекенчил болууга чакырып, доо арызды колдоп берүүңүздөрдү.